Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер! Амансыздарбы, кандайсыздар, туугандар? Ден соолуктар кандай, жакшыбы? Өзүңүзгө белгилүү, кыргызда бир жакшы макал бар: «Жумшактан ич, катуудан тиш оорубасын», — деп. Өзү негизи эле тиш оору баарынын башынан өткөн, билет, тиш ооруганда кандай кыйын болот, канчалык эчтеке көрүнбөй калат көзгө. Ошондой бир учурлар болсо, эми кокустан тишиңиз ооруп, кандайдыр бир тиш маселеси болсо, биз сиздерге ушул Мурас клиникасынын экинчи этажындагы жайгашкан биздин өзүбүздүн накта кыргыз усталарына, кыргыз стоматологдорго сунуштайбыз, туугандар. Азыр анда сиздерге кирип, бир катар ичин көрсөтө кетели. Бул жерде өтө чоң стоматологиялык борбор десек дагы болот. Мирлан деген өзүбүздүн инибиз ушул жерди башкарат. Беш чоң кабинет бар, ичинде өтө жаңы жабдыктары, аппараттары коюлган, толук тиш боюнча баардык маселелерди чече турган стоматологиялык борбор жайгашкан. Жүрүңүздөр, анда ичин көрөлү. Бисмилла деп, мына клиникага киргенде эле туурадагы эшик, экинчи этаж. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай, экинчи этажга чыктык. Экинчи этажда кеңири туура коридордо бир нече кабинеттерде стоматологиялык кызматтар бар. Азыр сиздерди ошол стоматологиялык борбордун кызматтары менен, четинен кабинеттер менен тааныштыра берели. Киргенде эле бул жерде курткаларды чечип, кеңири кире бересиздер. Анда, туугандар, сиздерди кабинеттер менен кеңири тааныштыралы. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мына киргенде эле ресепшн, андан кийин эки чоң стоматологиялык кабинет бар. Мына биринчисин көрсөтөлү. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Бул жерде эки стоматологиялык стол бар. Жаңы алынган. Баардык шарттары жакшы. Учурда ушул тиш алуу боюнча тиш тазалоо иштери жүрүп атат. Көптөн бери дасыккан, стажы жогору стоматологдор, өзүбүздүн жигиттер, кыздар кызматта. 10-унчу кабинетти көрөлүчү, туугандар. Ассаламу алейкум. Шарттарын көрүп атасыздар, өтө сонун. Столдору жаңы. Аппараттар да жаңы. Бул жакта мына көрүп турасыздар, сертификаттар. Ошол жигиттердин барып өзүнүн квалификациясын жогорулатып келгендеги сертификаттар. Андан сырткары мындай телевизор коюп койгон, биздин устаздар дайыма сүйлөп турат. Дагы бир сонун кабинетти көрсөтө кетели, кеңири столдору менен, жаңы столдору, стоматологиялык жабдыктары баары жаңы. Көрдүңүздөр. Сертификат, грамоталар толук мына столго коюп койгон. Көптөн бери иштеген өзүбүздүн дасыккан адистер, стоматологдор, өзүбүздүн жигиттер. Бул сегизинчи кабинет болду, туугандар. Туугандар, сол жактагы үчүнчү кабинетти дагы көрө кетели. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Мына караңыздар. Өтө сонун. 3 стоматологиялык стол бар. Баардык шарттары жакшы. Мына көрдүңүздөрбү? Жабдыктары да баардыгы жаңы. Туугандар, анда сиздерди мына тогузунчу кабинеттеги Мирлан деген жигитибиз менен тааныштырып кетели. Баягы сиздерге айтып кеткендей, ушул стоматологиялык борбордун жетекчиси, башкы адиси. Уруксатпы? Ассаламу алейкум. Иш учурунда экен. Мирлан, ассаламу алейкум. Иштериң жакшыбы? Да, шүгүр. Ден соолуктар, кызматты, ак кызматты кылып атасыңарбы? Кудайга шүгүр. Кыргыздарга, өзүбүздүн. Элге кызмат кылып атасыздар. Машалла. Мирлан, айта кетсең, ушул стоматология кызматы боюнча канча жылдан бери иштейсиң, канча жылдык стажың бар? Биз өзү Кыргызстанда жогорку окуу жайды бүткөнбүз, Ош медициналык медфакты бүткөнбүз. Специалистибиз врач стоматолог. Бул жерде, Москвага келгенибизге 2017-жылдан бери иштеп жатканбыз. Стажыбыз 10 жылдан ашып калды. Учурда ушул тиш алуу, тиш салуу, дагы кандай кызматтар бар ушул стоматология? Негизинен бул медцентр «Мурас клиника» өтө чоң, современный аппараттар менен. Анан экинчи жагынан, бул медцентр болгон үчүн двухэтажный, өзүнчө отдельный турган клиника. Биз экинчи этажында жайгашканбыз. Экинчи этажда стоматологиянын баардык кызмат түрлөрү бар: ортопедия, имплантациядан баштап детский стоматологко чейин бар. Анан экинчи жагы, дагы бир жакшы жери, стоматология кызматы 24 саат иштейт. Тааныштыра кетели. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде мына Токтосунов Мирлан деп, ошол Мирландын алган сертификаттары, бүт грамоталары, окуган окуунун баардык түрлөрүнүн мына сертификаттарын берген. Мына, квалификациясын жогорулатуу боюнча жылына бир нече жолу өздөрүнүн ошол билимин жогорулатып турат. Бул жерде өзүңүздөр көрүп, аппараттары баардыгы жаңы. Стоматологиянын баардык түрлөрүн кылышат: тиш алуу, тиш салуу, имплантация, протезирование, андан сырткары тазалоо, тиштерди тазалоо, ошол жаңыдан баягыдай винир салып, ошолордун баардыгыны келип кайрылсаңыздар болот. Кыскасы, кыргыздардын Москвадагы эң чоң стоматологиялык борбору десек, жаңылышпайбыз. Себеби өзүңүздөр көрдүңүздөр, чоңдугуну көрдүңүздөр, кабинеттерин көрдүңүздөр, бүт жабдыктары жаңы алынган, таза. «Мурас клиника», медцентр «Мурас» 3 жылдан бери Москва шаарында кыргыздардын клиникаларынын арасынан 3 жылдан бери биринчи орунду алып, ушундай жакшы ийгиликтерди жаратып, элдин кызматында келатабыз. Келиңиздер, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр. Рахмат. Мына, туугандар, уктуңуздар: клиника номер один 3 жылдан бери кыргыздардын клиникаларынын арасынан биринчиликти алып келет. Андыктан сиздерди күтөбүз, туугандар. Эгерде тиш маселеси боюнча кандай гана маселе болбосун, ошол экрандагы номерлерге чалып, WhatsApp иштейт, андан сырткары 24 саат кызматта. Туугандар, чек арага кирди чыкты кыламын десеңиздер, Мухидинге кайрылыңыздар. Өзү до конца алып барып келет, жолдо жардам берет, туугандар.